Онунда береки базардын төрт жеринен кире турган кире бериш жерлери бетондолуп тосулат. Продукты кылып чыгып кетиш үчүн жарым күн пробкада турасыз же жолду караңыз, сууларды, ылайды караңыз. Мына карасаңыз, бул жерде абырлуу. Качан ушул базардын ээлери силерге жакшынакай шарттарды түзүп бергенде гана ачабыз. Акыбалынан эл нааразы болуп бизге барып атат да. Оңдогула, оңдогула, оңдогула деп. Биз мына жетекчилериңер бар го, мына жердеги 5-6 жетекчиңер, базардын ээси. Ошоларды бир эмес эки жолу чакырып, оңдо, оңдо, оңдо деп тапшырма бердик да. Мына онунда биз жабабыз. Онунда жабабыз. Бул жактан киргенди, бул жакта бир эки жол бар, ошолордун баардыгын машина кирбей турган кылып жабабыз. Качан ушул базардын ээлери силерге жакшынакай шарттарды түзүп бергенде гана ачабыз. Асфальтташ керек, лотокторду орнотуш керек, оно окшогон беспорядокторду даракка киргизиш керек, элге удобство кылып бергенден кийин анан ачылат. Ар бир торговый точканын астында мусорный бактар болуш керек. А то силер мындай лотокторду мындай кылат экенсиңер, эмне карачы, канча мусорлар. Мына жерде 5-6 машина мусоруңарды биз алып чыгып бердик. На самом деле эки эле машинага төлөйт экенсиңер мусордучу. 3 машина, 4 машинаны домдогулар жалып кылгандан кой, биз өзүбүз тазалатып коелу деп тазалатып койдук.